Алтынбек Исмаилов, «Мен кыргызмын». Тилсиз элдин тукуму курут болгон, тилин сактап калган эл улут болгон. Ата салтын, мурасын унуткандар акыр түбү тирүүлөй дудук болгон. Ташты сыгып, тарыхты тапкым келет, тилимди мен туу тутуп өткүм келет. Эне тилин ээсинип чаңгандарды эне тилде ашатып сөккүм келет. Кымбаттан кынаалашып бүткөн тилим, кылымдан азиз энем күткөн тилим. Төрөлүп, бул дүйнөгө көз ачканда жаралып, жаным менен бүткөн тилим. Тилиме кулдук кылам, энем, атам, кечиргин мен тарапта болсо катам. Сен сүйгөн, сен сүйлөгөн ушул тилде кубулжуп, безе бырдап келе жатам. Жаралып Көкө Теңир тагынан, адамзаттын төөлөтүнө буйруган адам деген түп сөзүнөн элиндин кыргыз тили ай аламга жаңырган. Кыргыз тили эчен кылым карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Улуу тарыхты канатына алган, улут болуп сакталган, урпактарынын мурасына калган, уңгу сөздөн кеп салган. Байыртаң мекен үчүн күйгөн эр Манастен уулубуз, байырлап ата журтун сүйгөн, жоголбосун уңгубуз. Кан майданга да төшүн тосуп барган, кайра тартпай душмандан, калкым үчүн деп чагылгандай жанган, кайратынан жанбаган.